КСДПчи депутат Дастан Бекешев кат менен Бишкек шаарындагы автоуна өтүүчү борбордук көчөлөрдү жаап, бир гана жөө жүргүнчүлөр басып өтүүчү жайгылуу идеясын Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимовго сунуштаган. Анын пикиринде мындай практика дүйнө жүзүндөгү көп шаарларда колдонулуп, иш жүзүнө ашууда. Ага катар демилгечи Албек Ибраимовду Колумбия өлкөсүнүн Боготу шаар башчысы болгон Энрике Пеньялосанын тажрыйбасын алууну сунуш кылды. Жүрүш зоналар абдан аз болуп атат. Жөө жүрүш зоналар. Чындыгында башка өлкөлөрдө практика ушундай тажрыйба бар. Ошол эле Москваны алсак, алар Арбатты жабышкан, Арбатты жөө жүрүш зона катары алар кылып атышат. Мен айтып атам, бизде борбордук көчөлөрдү ушундай биз кылсак туура эле болот. Биринчиден бул экология жактан пайдалуу, экинчиден болсо жарандарга, шаардык жашоочуларга ден соолук жактан дагы пайдалуу болот да. Көрө атасыз го, мына кечинде эртең менен Бишкекте ошол борбордук көчөлөрдө көп мындай пробка болот да. Ошол пробка болгондо көп мындай выхлопный газ чыгат. Мен 3 көчөлөрдү көрсөттүм, ошол эле Токтогула, Московский жана Баканбаев көчөлөрдү, Абдрахмановадан баштап проспект Мира чейин. Менин оюмча хотя бы эс алуу күндөрдүн баштасак, бул туура эле болот да. Анан акырындан 5-чү күн, 4-чү күн ушундай көбөйтсөк күндөрдү, менин оюмча жарандар дагы ошо көнүп баштайт. Эл өкүлүнүн айтуусунда шаардагы айдоочулардын басымдуу бөлүгүнө мындай долбоор жакпасы мүмкүн. Аны менен бирге борбор калада инфраструктура шарттары бир гана автоунаачыларга түзүлүп, жөнөкөй жөө жүргөн адамдар унутулган өңдөнөт. Биз көп шарттарды автоуна бар болгон кишилерге куруп атабыз. А бирок мындай жөнөкөй жарандарга, автоунасыз жарандарга биз шарттарды курбай жатабыз да. Мисалы ошол эле тротуар. Бизде мындай Бишкекте чындыгында жакшы жүрө албайсың. Ошол эле аянтта, мүмкүн аянтта жүрө аласың. Жөө чүйдө жакшы мындай тротуарлар, а башка тротуарлар абдан начар. Дастан Бекешевтин сунушун Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов кандай кабыл алганын билүү үчүн Next телеканалы мэрдин басма сөз кызматына кайрылганда кала башчысынын колу бош эместигин айтышты. Ал эми коомдук ишмер Айбек Баратовдун билдирүүсүндө бул идея шаардын тургундарынын колдоосун алуу үчүн эл менен тыгыз иштеп түшүндүрүү иштерин жүргүзсө, бат кабыл алып туура натыйжаны чыгарып берүүгө жардам берет. Я считаю, что полностью центр закрывать от транспорта не стоит. Менин оюм боюнча борбордук көчөлөрдү жаап, автоунаа жүрүүсүн токтотуу бул туура эмес. Өзгөчө коомдук транспорт үчүн. Бирок саат маалы менен чоң көчөлөргө чектөөнү киргизсе болот. Же болбосо көлөмдүү жолдорду кичирейтип, жөө жүргүнчүлөргө шарт түзүп бер. Бул сыяктуу чечимди мыкты деп эсептесе болот. Ошондо автоунаачылар унаа токтотуучу жай таппай ыңгайсыз абалга келишет. Көп айдоочулар борбордук көчөгө барбай эле убактысын жана тынчын кетирбей унаа колдонуучулар азая түшөт. То есть будет соблюдаться порядок, то тогда людям самим будет невыгодно туда ездить, в центр, через центр проезжать, потому что это будет трата времени, нервов и так далее. Убагында мындай демилгени көтөрүп чыккандардын бири Демократ партиясынын мүчөсү Алмаз Исанов. Анын айтымында былтыркы шаардык кеңештин шайлоосунун алдында бул идеяны ал талапташтары менен көтөрүп чыккан. Азыркы маалда борбор калада жолдор кеңейип, жарык чырактар орнотулат, бирок анын баары темир тулпарларга жасалат. Шаарда негизги рол адам баласында экенин эстен чыгардык, дейт Алмаз Исанов. Мы здесь хотели обратить внимание горожан на то, что мы неправильно. Биз шаардыктардын көңүлүн бургубуз келген. Себеби биз шаардын өнүгүүсүндө туура эмес багыт алганбыз. Биз шаарды автоунаалар үчүн ыңгайлаштырабыз. Жолдорду кеңейтип жасайбыз. Жарык чырактарын жолдорду көздөй буруп орнотобуз. Бирок бул учурда адам биринчи орунга коюуларын эстен чыгарганбыз. Адамга биринчи муктаждык жөө жүрүүчү жолдор. Биздин демилгебиз концепцияны буруп, элдин аң сезимин өзгөртүү болчу. Биринчи учурда шаар адамга ыңгайлуу болуу керек. Демилгебизде чоң жолдорду эс алуу күндөрү жабуу эле. Биз бул жакта тумчугуудабыз. Инфраструктура адамга ыңгайлаштырылып туруусу абзел. Какие-то зелёные зоны. Просто вы понимаете, мы задыхаемся от автотранспорта. И пешеход это тот объект, над которым условно вся инфраструктура городская должна плясать.
Мындай демилгени Бишкек шаарынын тургундарынын айрымдары колдоого алса, кээ бирлери карама-каршы пикирде. Анткени борбордогу автоунаалардын көптүгүнөн жол тыгындары байма-бай болуп келет. Төмөндөгү долбоор ишке ашып, айрым көчөлөр жабылса, автотыгындардын көбөйүүсүнө алып келиши мүмкүн деген ойлор дагы жок эмес.